Ушту 2 жылдан бери уюштурулуп келген Агроэкспо эл чарба көргөзмөсү быйылкы жылы ресурстарды үнөмдөөчү технологиялар жана климаттын өзгөрүшүнө ылайыкташуу аталышында өтүп жатат. Жарманкага эл чарба багытындагы өндүрүшчүлөр, жаңы технологиядагы компаниялар жана дыйкандар катышууда. Көргөзмөгө алгачкы жолу фермерлер дагы чакырылып, асыл тукумдуулук боюнча чарба түзгөн Жапарбек Исаев дагы келген. 2 жылдан бери фермерлик менен алектенген Жапарбек мырза арашан тукумундагы кошкорлорун көргөзмөгө чыгарды. Бул породадагы кошкорлордун салмагы 214 kilogramga çeyin çıkıp koylordu et bağıtını aylandıruğa bolot deydi. Bu kozlar, buna misal şu kozlar bunlar. Narkı iki diş. Bu emi kozu. Bu 12 aylık, 11 aylık kozlar. Narkılar olsa iki diş. İki yaşar boloyunda kaldı. İki narkınızı bir yaştan öt, narkınızı 4 diş. Üçüncü yılga get otat uca. Şu koylarga koyup koz alıp atamız. Kozlar portetin içinde durat koylar inileri. Şu salmak oyunca oğur. Hazır живой вес 150 kilo, 140 kilo. Живой вес. O. Bağları kımbat. Alayın desen kımbat. Satayın desen arzan degende. Hem bağları kımbat. Bişkek'ten alıp geliyoruz. Biyağı Afganistan'ın koyları var. Olur men. Bu hem çatışkan. Afgan menen Edilvay degen paroda var. Anan giyin. Arashan şuların gelgen çıkan parodaları. Өлкөдөгү жайыт жерлер жок болуп кетип жаткандыктан уйларды дагы асыл тукумдуулугуна өзгөчө көңүл буруу үчүн түштүк аймакка алгачкы жолу Абердин Ангус букаларынын чарбасы ачылган. Бул породадагы букалар тоолуу аймакка ыңгайлашып эт багытында кирешелүү экенин фермер айтат. Жарманкеде асыл тукумдагы бука сатыга коюлуп, бир жаштагы мызосу 170 000 сомго чейин бааланган. Абердин Ангус негизинен кичине туулат. Эң бизге түшө турган жери анан 40 градус суукка чыдайт. Tolu şart ayavay ıngaylı, kutları ayavay kıska bulut. Anan bat çoğuyot. Ayavay kişine tuğulgan binen bat çoğuyot. Anan bulardın ayavay köp ceyt. Ilgavay ceyt, tandavay ceyt, yeti mıramır bulut. Birok bulardın bukalarından cergülük duygu arkadaştırganda 90-95% özünün genin berer. Oşol tüsü de kara bulut, eti de mıramır bulut. 5 yıl boyu biz alcürgönde şu жергиликтүүлөрдү алып жүрдүк. О, 1 жаш букалар 100-130 тегерегинде болуп аткан. А былтыркы жылга келип биз Украинадан алып келдик. Украинадан 120 баш алып келгенбиз. Ошол тирүү салмагы 150 сомдон 450 сомдон туура келди 1 килограмм. Бул дегени мисалы мына бука былтыр 170 000 сом менен келгенде 1 жашында. Агроэкспо эл чарба көргөзмөсүндө аграрлык тармактагы көйгөйлөр дагы талкууланып, суугатсуу жана дыйкандарга пайызсыз насиялорду берүү жеңилдиктери көтөрүлдү. Өткөн жылы Ош облусуна ирригациялык каналдарды курууга жана тазалоого 220 миллион сом бөлүнүп, 50 гектардан ашуун кайракы жерлер өздөштүрүлгөнүн облус башчысы билдирди. Ошондой эле бүгүнкү күндө дыйкандар жетиштүү көлөмдө үрүн жана жер семирткич менен камсыз болуп, жеңилдетилген насыя берүү уланып жатат дейт. Биз көп деген ошо ирригация kanallarımızı oşular akıllı tazalatıp çaptırıp alganız da. Yani birinci kezeden kezekten dıykandar gemine gerek. Birinci kezekte oşul jakşı su jetiş gerek. Jakşı ürün gerek. Anan yer semtişler gerek de. Men aytayın de genim. Bugün bardı oşular tolgu men kamsı bol odattı. Demek biz dıykandarı tolgu men koldup onlarga şart tüzü bergen jaktan harap jatabız. Andan çıkarı biz emi bu ayıl çarbamız. Biz bunları mal çarpatı jağındağından köngülge buru atağız fermerlerde. Biz ait atağız şu sandan sapatka ötü boyunca. Айыл чарба жарманкесине 4000ге чукул катышуучу келди. Алардын арасында Өзбекстандын Анжан облусунун фермерлери да бар. Көргөзмөгө инновациялык технологиялар, айыл чарба техникалары жана жабдыктары да алынып келинген. Агрардык тармактын адистери жарманкеде суулуу жер көйгөйүн дагы көтөрүштү. Кыргызстандын жеринин акыбалы өтө оор да. Жерлер ушунчалык ушундай жаман акыбалга келип калды азыр. Эгерде ушундай кете турган болсок, биз айыл чарбасына эгилген эгиндердин түшүмүн эч нерсени көтөрүүгө мүмкүнчүлүгүбүз калбайт да. Например, суулуу жерлерибизди ала турган болсок, суулуу жерлердин асылдуулугу ушунчалык акыбалга келди, ушундай төмөндөдү. Кээ бир мамлекетте буудайдын түшүмдүүлүгү 9 тонна 10 тоннага чейин средний мамлекет боюнча эсептегенде 9 тоннадан алган мамлекеттер бар. Биздин Кыргызстанды алсак 30 тегереги эле.
Al çarba ministerliği dekandar ürününün 90%'a kamsız bolğunun jer semitke jetiştüü ekenin kabarlagan. Oşondoy ele büdjetten ürün fondun jaŋırtuu üçün 1,5 milyard som karajat bölüngön. Jalpısından 12 000 tonnaga çukul sapattuu ürün alınıp kelingen. Быйыл өлкө боюнча 1 milyon 232 000 gektar jer aydalat. Ал эми dekandarga 65 somdon күйүүчү май сатылат. Абдумалик Базарбаев, Исхак Туратбеков, Оштова.